Биринчиден, Дастан Арысбекович, эми сиз убакыт бергенден кийин баарына тең бериңиз. Эми вице спикер болсо деле, ал биздей эле депутат. Ал бүгүнкү учурда вице спикер азыр заседанияда жөн эле модератор болот. Ошондуктан баарыбызга тең бериңиз. Бул биринчи замечание. Экинчи, Аида Камчыбековна, сиз туура айттыңыз. Бүгүнкү учурда Алмаз Шаршенович элди бөлгөн жок. Алмаз Шаршенович 6 жыл президент болгондон кийин эл ушундай бөлүнгөн жок. Бүгүн бөлүү маселе бүгүн чыгып атат. Ал киши 1,5 жылдан ашык президент эмес азыр. Ал өзүнүн бийлигин өз колу менен тапшырып берди, түндүк түштүк бөлүнбөсүн деп. Азыр эмне деп атасыз сиз? Бөлүп атат элди деп. Сен мына бияктан отуруп алып бөлүп атасыңар элди. Ошондой сөздөрдү сүйлөгөндө байкап сүйлөгүлө. Рахмат, рахмат.